Бишкек шарындағы дельфин бассейнінде 5 жылдан бері ремонт іштері бүтпей келеді. 1957 жылы құрылған Эсалу жайының керектен шығып қалғанына бір топ жыл болды. Бірок бұға чейінке шар белігі тарауынан жетішерлік қаражат бөлінбегендіктен имараттың ішке тышқы көрініші шар көркін бұзғаны ғана болбосы дегеле оңол бой қойды. Шардықтарды дегдеткен дельфин бассейнін азырқы ауалыменен қабарчыбыз Айжан Омолдашева танышып қайтты. Кезегінде мына ушул бийиктиктен төмөнкү көздөй секирген суучуларды машыктыруучу дельфин бассейни өзүнүн 60 жылдык мөөнөтүн өтөп бүткөндөн кийин каралбай калган болчу. 2011 жылдары жыл сайын ремонт иштерине анча-мынча каражат бөлүнгөн менен андан эч кандай майнап чыкпай келген. Быйыл болсо Бишкек мэриясы ушул шаардагы жападан жалгыз дельфин бассейнин кайрадан ишке киргизүүгө белсенүүдө. Канча убакыттан бери эшигин кара кулпу кайтарып турган бул имаратта бир айдан бери иш кызуу жүрүп жатат. Бир жагынан пайдубалын бекемдеп, дубалын жаңылоо иштери жүрсө, ичинен ураганнан калган эски жабдыктардын баары алынып, башынан аягына чейин капиталдык ремонттон өтмөй болду. 12-нчи жылы, 13-нчи жылдары болгону 5 миллион, 10 миллиондон бөлүнүптүр. Ошондо чатырларын оңдоп, анча-мынча усиление жумуштар каралыптыр. Ошо менен бүтпөй эле этап-этап менен бөлүнүп атыптыр. Эми кудай буйруса быйыл конкурс өткөрүлүп, 47 миллион 700 миң сом менен подрядчик утуп алып, бүгүнкү күндө мына бир ай болду элек иш кызуу жүрүп атат. Олимпиадалык талаптарга ылайык деп саналган дельфин бассейни убагында шаар тургундары арасында чоң суроо талапка ээ болчу. Анан калса күндүн аптабында гана эмес, кышында дагы иштеп, жыл бою машыгып, шаардыктар эс ала турган бирден бир көрүнүктүү жай боло турган. Бүтүп калса ремонту. Жакшы пландар бар, кудай буйруса. Ушу биздин пенсионерлерге, жаш балдарыбызга, бияка келген машыга турган балдарга биз өзүнчө бир төмөнкү баадагы бааларды сунуштайбыз иштерге. Жанага кудай буйруса алдында дагы башка категорияларга төмөнкү баага кылыш үчүн дагы ошолорду караштырабыз. Шаар бүбү апа бала кезинен тартып эле дал ушул бассейнге жакын жерде жашап келет. Неберелери менен бульварга чыгып сейилдеген сайын эс алуучу имаратка көз чаптырып, жаштык күндөрүн бир эстеп алат. Айтымында кезегинде бул бассейнге ар убакыт келип, көп курбу курдаштары менен дал ушул жерден таанышкан. Ушул бассейнге келип мен биринчи жолу сууга түшкөндү, сууга тиги неметке чөмүлгөндү үйрөндүм эле. Биздин жаш кезибиздеги көп нерселерди элестетем, жакшы учурлар болчу. Азыр эгерде иштеп калса, ошол учурдагы таанышкан тең туштарым дагы эле келип ушул сууга бассейнге түшөлү деген оюбуз бар. Серепчилердин баамында буйурса күз айларында бассейн ишке кирип калса, сууда сүзүү боюнча улуттук курамага кирген спортчулардын машыгуусуна дагы чоң өбөлгө болот. Анткени буга чейин сууда сүзүүчүлөр стандартка туура келбеген менчик бассейндерде машыгып, эл аралык мелдештерде мыктылардын катарына кошула албай келишет. Айжан Умолдошова, Нуркамил Асанов, Коомдук, Биринчи канал.